өлкөгө сырттан той ташып келүүгө каралган жеңилдиктердин мөөнөтү дагы узарышы мүмкүн бул боюнча министрлер кабинетине айыл чарба министрлиги сунуш даярдады июнь айында малдын тоютун ташып келгендер бажы алымы менен кошумча нарк салыгынан бошотулган тартыштыкка байланыштуу өлкө ичинде даярдалган тойтту сыртка сатууга тыюу салынган бул кургакчылыктан улам чөп жүгөрүнүн түшүмү аз болгонуна байланыштуу кабыл алынган чара алты ай убакыт мөөнөттө болчу бирок айыл чарба министрлиги ал токтомду улантуу боюнча дагы атайын кабинет министровдин токтом долбоору даярдалып атат мындан сырткары биз даярдаган тоюттарды сыртка чыгарбоо боюнча дагы себеби өзүбүздү өзүбүз камсыздашыбыз керек эң негизги максат ал ал максатта дагы кабинет министровдин атайын өкмөттүн токтом долбоору даярдалган ал дагы тогуз алты айга Сұрағы бар болчу. Аны да ұланту бойынша министрліктің токтом жолборы дайындалады. 3 685 000, 000 тоннаға жақын той топтолды. Тилекке қаршы бұл былтырғы жылға салыстырмалы 460 000 тоннадан аз топтолды.